Менин жеңем бар, байкеме бөлүнөбүз айта берет. Ошонун айынан байкем апам менен уруша берет. Жеңемдин ошондой кылганы туурабы? Үйдө абысын жок, батпай жатат десем. Үйгө жаңы келин келгиче сабыр кылып турса болот эле. Эне менен баланы уруштурбай. Шариатта кайын журтту кандай сыйлаш керек, кеңешиңизди айтып коюңузчу. Аллах ыраазы болсун, сизге бактылуу болуңуз дейт. Эми албетте бөлүнүп жашаганга бардыгынын укугу бар. Баарынын укугу бар. Бирок ошол эле учурда кыргыздын салт санаасы деген дагы нерсе бар, урматтуу бир туугандар. Ошон үчүн мен айтат элем, кайненеге кызмат кылган жакшы, кызмат кылсаң кызмат көрөсүн. Салууну кашы кайра келе турган дүйнө. Ошон үчүн мен айтат элем, жок, сабыр кыл бир тууганым. Анан кийинки абысын келгенде сен бөлүнүп чыгып кет. Анысы деле сени бөлүп эшикке чыгарышат баары бир. Ошон үчүн ошого чейин кызмат кылыш керек. Кандай келиндер бар бактылуу? Ошол кайнене менен жашап бактылуу болуп, ошол кайнененин сабагын алып, ошол кайнене менен мындай бир куру болуп кеткен келиндерди көргөндө кадимкидей мындай бир сүйүнөсүн.